الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулмандар, жараткан мына ушул жалпыбыздын жакшылыктарыбызды кабыл этсин. Окуган ибадатыбыз, жасаган жакшылыктарыбыз кабыл болсун. Жумаңыздар маарек болсун. Алла Таала бизди мусулман кылып жаратканыга шүгүр этип, анын айткандарын эки кылбай аткарышты насип этсин. Сиздерге бүгүн акыр заман, кыямат деген сөздөр. Биз акыр заманда жашап атабыз. Акыр замандын белгилери бир топторун баштан өткөрүп көрүп жатабыз. Мына ушулар жөнүндө Пайгамбар алейхиссалату вассалам кыяматка чейин боло турган иштерди, жер бетиде кандай иштер болот, ким кандай күнгө туш болот, мына ушулар жөнүндө баарын ийнесиден жибиге чейин калтырбай айтып кеткен. Ошолордун айрымдары менен сиздерди кулактандырып, тааныштырып өтөйүн деген оюм бар. Мушкатил Масабих бир мына ушул китептин ичиге Китабул Фитан деген Пайгамбарыбыздын акыр заманда кандай болор, үммөттөрү кандай күндү көрөт, ушулардын баарын калтырбай ушул жерге бир китепти чогултуп айтып кеткен. Ошонун башталышыда Хузайфа деген сахаба радиаллаху анху Кома бина Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам макоман мотарака шайан якуну фи макамихи. Пайгамбар алейхиссалату вассалам бир күн бизге олтурган жерде кыяматка чейин боло турган иштерди айтып, бирин да калтырбай айтты. Эч нерсени калтырбай баарын айтты. Хафизаху ман хафизаху ва насияху ман насияху. Билген билип калды, билбеген билбей калды, унуткан унутуп калды, эсте тутканы сактап калды отургандардын. Ошол отургандарга баарына Пайгамбар алейхиссалату вассалам кыямат жөнүндө алдын ала боло турган иштерди айтты. Сактаганы сактап калды, сактабаганы унутуп калды деди. Ва анху кала самиту расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул таарузул фитан алал кулуб. Хузайфа разиаллаху анху айтат, Пайгамбар алейхиссалату вассалам акыр заманга чейинки болгон боло турган иштерди
Мана ушул сөз менен баштады дейт. Та'рузул фитан алал кулуб. Адамдардын адамдар бири-бири менен тил табыша албай, бири менен бири биринин сөзү бириге жакпай калыш акыр түбү барып согушка айланып кете турган деңгээлде башталышы минтип башталат деген. Та'рузул фитан алал кулуб кал хасири удан удан. Аялдар таар токуйт. Жипти бир жипти узунуга тартып, экинчи жипти ошентип кыстарып туруп анан таар токуган энелерибиздин ошо тоор токуган таардай адамдардын жүрөгүгө фитна ушинтип орнойт. Бирден бирден. А дегенде ошол таардын бисмилла дегенде ошол жыгачтарын орнотот. Андан кийин жибин тарта баштайт. Кишилердин көңүлүгө фитна келишпөөчүлүк мына ушинтип акырындан башталат. Ошондой жаман көрүнүштү жактабаса, каалабаса, демек анын жүрөгүдө бир ак пайда болот. Эгерде кимдир бирөө ошондой кыңыр ишти, жамандыкты жактаса, жаман сөз сүйлөсө да, же болбосо эки киши бири-бири менен пикири келишпей, бири ак деп сүйлөсө, экинчиси кара деп сүйлөйт. Мына ошондо турган киши караны жактаса туура кылат мына ошол. Десе ошол кишинин жүрөгү бир кара дак пайда болот. Жок, бул туура айтпады, туура эмес сөз айтты. Мына ал туура эди деп бул туурасын жактаса жүрөгүнө бир ак пайда болот. Ошол актык чоңоюп отуруп жүрөгүн тазартат жакшы кишинин. Баягы кара точка чоңоюп отуруп жүрөгүн капкара кылып. Вал ахару асват мурбадан калкузи мухаджаба. Казандын түбүдөй капкара кылып салат анын жүрөгүн. Ошол бир точка кара акырындап чоңоюп отуруп казандын түбүдөй кара кылып салат жүрөктү. Ла ягрифу маруфан. Ошондой кишиге ак сөз, акыл насаат такыр жукпайт. Канчалык жанталашып айланайын, ушундай ишти кылба, ушуларды ээрчибе, бул кылганың туура эмес деп жалдырасаң да ага жукпайт эч качан. Себеп ал анын жүрөгүн кара каптап калды. Эгерде жамандыкты жактабаган болсо, жамандыкты жактабаган кишинин жүрөгүнө бир ак пайда болот дагы, ал уламдан улам чоңоюп отуруп жүрөгү аппакка айланат. А бул жүрөгү агарып калган киши бул жакшы киши болот. Демек мына ушул жер бетинде жашап аткан Үммәт-у Мухаммадия, мусулманмын деп жашаган адамдар экиге бөлүнүп калды. Жакшы киши, жаман киши. Ла янкуру мункаран илла ма ушриба мин хаваху. Демек жаман кишиге канча акыл насаат айтсаң да укпайт. Акыр түбү жаман болосуң сен, өзүңдү өзүң келечегиңе балта чабасың десең да укпайт. Бул кылган ишиң, жүргөн жолуң туура эмес десең да кабыл албайт. Демек бир бети жок киши болуп чоңоюп калат. Бирок мусулман. Ва анху кала хаддасана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Hazreti Huzayfa radiyallahu anhu
Пайгамбар алейхиссалату вассалам эки сөз айткан бизге, эки хадис айткан, эки боло турган окуяны айткан. Биринчисини көзүм менен көрдүм. Экинчисин күтүп жүрөм. Качан болот? Билбейм деп айтат. Хазрат Хузайфа разияллаху анху ошол хадисти Пайгамбар алейхиссалату вассаламдан мындай деп түшүндүрөт. Ана антазирул ахар хадисайн раайту ахадахума ва ана антазирул ахар. Бирини көрдүм, башымдан өттү, өз көзүм менен көрдүм. Экинчисини күтүп жүрөм. Көз менен көргөнүм аннал аманата назалат фи жазри кулубир рижал сумма алиму минал куран сумма алиму минас сунна. Биринчиси Алла Таала адам баласыга ийман берсе ошол ийманды жүрөккө салган болсо ийманды азыктандырыш үчүн ошол киши Куранга кайрылат, сүннөткө кайрылат. Куранга амал кылат, сүннөткө амал кылат. Ошону угат. Куранда эмне деген, Кудай кандай деген бул тууралуу. Же болбосо сүннөттө кандай деген деп ошол ийманыны күндөн күнгө азыктандырат. Буну көрдүм дейт. Бул ошол сахабалардын доору. Хазрат Хузайфа разияллаху анху жашаган доор. Сахабалардын доору ошондогу кишилерге Алла Таала жүрөгү ийман салгандан кийин баары Куран Карим менен сүннөткө ылайык жашоону өткөрүп калышкан. А экинчиси хаддасана ан рафиха. Экинчиси ошол ийман жүрөктөн көтөрүлөт. Ошо Алла Таала берген ийман ал жүрөктө турбайт, кетип калат деп да айткан. Мына ошону Куала янамур ражулу наумата фатукбазул амана мин калбихи фаязиллу асарха. Киши эс алып уйкудан турса эле ийман жүрөктөн кеткен болот. Болгону ошол иймандын турган жериде орду калат. Фаяз сумма асарул вакт сумма янамун наумата фатак бизи күндөр өтүп ошол иймандын жугу калган. Күн өтүп отуруп ошол иймандын жугу да кетип калат. Фатук базуф фаябка асарха мислу асарул мажал فَنَفَتَ فَتَرَاهُ مُتَنِيرًا وَلَيْسَ ف۪يهِ شَيْءٌ وَيُصْبَحُ النَّاسِ يَتَبَايَعُونَ وَلَا يَكَادُ أَحَدٌ يُعَدِّ الْأَمَانَةِ. Мына ушинтип отуруп ал кишинин жүрөгүдө эч кандай ийман калбайт. Бул кесепет бирден бириге жугуп отуруп бир кишиден экинчи кишиге жугуп отуруп элдин арасында ыймандуу деген анда санда калат. Анан эл таң калып балан жерде бир ыймандуу киши бар экен деген сөздү айтып калышат. Балан жакта бир жакшы киши бар экен деген эл арасында ушундай сөз жүрүп калат. Демек ыйман мына ушундай жүрөктөн Алла Таала алып салат. Бул акыр заман жакындагандагы окуялар. Ва ма фи калбихи мисқала хаббатин мин хардалин мин иман. Жүрөгүдө ийненин учуча да ийман калбайт. Бирок өзүнө ошол киши калбыда эчтеке ийман калбаса да Кудайдын күйарманы кылып өзүнү көрсөтө берет. Бирок ийманы жок. Сүйлөгөнү хадис, айтканы Куран-ы Карим,
Демек, сырткы көрүнүшү мусулман, ички көрүнүшү да эчтеке жок. Идиши бош. Шундай заман келет. وَعَنْهُ قَالَ كَانَ النَّاسُ يَسْأَلُونَ رَسُولَ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ Hazreti Huzeyfe radıyallahu anhu adamlar, sahabalar kelip Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan fazail turalu, soğup turalu, cahşılık turalu surayı veretti. Kim ile kelse Peygamber aleyhissalam'dan cahşılık cönünde söz suraydı. Soğup cönünde söz suraydı. Sura veretti. Amin bolsalardan özgüçülönüp Jalang jamandıkты сурайым пайгамбардан дейт. Жамандык жөнүндө көп сурайым дейт. Анткени жамандыкты билсең, алыстан качып, ага жакындабай жүрөсүң. Ошонун үчүн мен жамандыкты эле сурай берчүмүн дейт. Бир күн пайгамбар алейхиссалату вассаламдан сурадым: "Я Расулалла, бул жакшылыкты Кудай Таала берди. Биз адам болуп жашаганыбыз менен карышкыр элек. Бири-бирибизди чаап, бири-бириздин малыбызды бири-бириз тартып алып, бир айылды экинчи айылды чаап, деги эле ушул адам баласы кылбай турган жырткычтык иштерди биз жасап жүргөн эдек. Кудай Таала мына ушул жакшылыкты берди. Сиз ушул динди алып келдиңиз. Дин аркылуу биз жакшы болдук. Ушул жакшылыктан кийин да жамандык болобу?" деп сурадым. Дегенде Пайгамбар алейхиссалату вассалам "Наам" деп айтты. Бул жакшылыктан кийин да жамандык болот деди. Демек эл оңолду. Элдин баары жакшы киши болду. Мындан кийин жаман эл бузулуп жаман болобу дегенде болот деди. وهل بعد ذلك شر من خير демек эл бузулса жамандык ислам бул оздо калып калпта ислам жок тили менен эле мусулман ичиден мусулман жасабай турган иштерди жасай турган кишилер пайда болуп андан кийин дагы жакшы болобу дегенде ооба андан кийин да жакшы ошол жакшылыктан кийин дагы жамандык болобу десем, ооба, андан кийин да жамандык болот деди. Андан кийин дагы эл оңолуп, мындай жакшылык болобу өзү, жакшылык жашоо болобу десем, ооба, дагы болот деди. Демек, Пайгамбар алейхиссалату вассалам көзү жумулгандан кийин сахабалардын арасындагы табииндердин, анан табаа табиин, андан кийинки болгон окуялардын баарын ошентип бир сөз менен түшүндүргөн. Демек, жамандык бул Хазрети Абу Бакр Сиддик разиаллаху анху халифа болгондон кийин Хазрети Усман разиаллаху анху халифалыгында аларга каршы чыгып, ошо мусулмандардын ичинен аларды өлтүргөн. Ана бул жамандык. Андан кийин жакшылык болобу? Жакшылык болот табииндер. Табииндердин замандан кийин да жамандык болду. Хаджаж залим деген чыккан. Хаджаж Хаджаж ибн Юсуф. Хаджаж ибн Юсуф ушул пайгамбардын тукумун башын кесип тегирмен жүргүзөм деп касам ичкен. Ошонун каныга тегирмен жүргүзөм деген. Мана ушинтип кырган Хаджаж деген өткөн. Андан кийин да жакшылык болобу? Жакшылык болот деген. Демек ушинтип келип отуруп айтат дейт. Андан кийин дахан болот деген. Даханга түшүнбөдүм мен. Дахан деген эмне я Расулалла дегенде дахан туман адам баласынын оюну туман басат. Жакшы жолдо жүрөбү, жаман жолдо жүрүп атабы билбей калат. Өзүчө өзүнүн ой боюнча жакшы жолдо кетип аткан сезилет. Бирок ошол жакшы жол эмес. Ястаннуна
бигайры сүннати. Мен жүргөн жолду жүргөндөй болот, бирок менин жолум эмес ал дейт. Ва яхдуна бигайры хадияти. Тарифу минхум ва танкур. Ошол кишилердин кылган ишин кээбирин силерге жакса, кээбири жакпайт. Мына ошондой заман келет дейт. Ошол эле мусулмандардын ичинде кээбир мусулмандар намаз окуп, мусулманчылыктын карап турсаң ыраазы болосуң. А кылган ишиге кээбир кылган иштерин көрүп туруп нааразы болосуң. Демек тумандын ичинде жашап калат. Мына ушундай заман келет. Дегенде فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. Ошондон кийин бир доор келет. Адамдарды үгүттөгөн адамдар чыгат. Тозокко үгүттөгөн. Ким эгерде ошолорду кабыл алган болсо, ошолор менен бирге тозокко кетет. Бирок тозоктун өзүн айтып, сен ушул ишти кылсаң тозокко барасың дебейт. Сен ушул ишти кылсаң бейишке барасың деп туруп, ошолордун бейишке барасың деген жолу тозоктун жолу болуп чыгат. Мына ушундай доор келет дегенде Хузайфа разияллаху анху суроо берди. Эгер де кокус мен ошол доорду жашап калсам, ушундай болсо, бирөөлөр мага ошол бейиштин жолу деп туруп, тозоктун жолун көрсөтүп койсо, анда мен кандай кылышым керек? Кантип кутулуп калышым керек ошондон? Дегенде талзамил жамаатал муслимин. Сен ошондой учурга туш келсең, анда көпчүлүк тарапта бол деди. Көпчүлүк жамаат, көпчүлүк кайсы жакта болсо ошол жакка өтүп, ошолордун башчысын, ошолордун имамын ээрчигин деди. А ошондой кишилерди таппай калсамчы, эгер кокус ошондой жамаат жок болуп калса, көпчүлүк жак жок болсо, аны башкарган киши жок болсо, анда кандай кылам деп сураганда Расулулла саллаллаху алейхи ва саллам айтты: فَعْتَزِلْ تِلْكَ الْفِرَقُ كُلَّهَا. Анда деди, ушул тайпалардын эч кимисиге кошулба. وَلَوْ أَنْ تَعُزَّ بِأَسْلِ شَجَرَةٍ حَتَّى يُدْرِكَكَ الْمَوْتُ. Үйүңдөн жылбай отур, тиричилигиңди кыл, бириге да кошулба. Бир бактын тамырын тиштеп жатып өлсөң да ошол жерде өл. Эч кимге кошулба деп айтты. Ва анта ала залик. Мана акыр заман жакындаганда ушундайлар, ушундай көрүнүштөр пайда болорун Хазрети Пайгамбар алейхиссалату вассалам эскертип өткөн. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكون فتن القاعد فيها خير من القائم. Şunday bir kara tuman kaptagan bir zaman kelet. Oşondo oturgan kişi turgan kişiden jakşı bolup kalat. Turup jaydan kıymıldabagan basıp ketip atkan kişiden jakşı kişi oşol. Эгер де жатып алган киши болсо, ал андан да жакшы киши болот. Мына ушундай доордо биз жашап атабыз. Периште экен деп бирөөдү ээрчисең, ээрчитип барат баткакка. Айласын таппай азгырылып жүргөндөрүбүз аз эмес азыр. Демек мына ушундай көрүнүштөрдөн акыр заман болорун деги эле биздин кыргыз элиде акындарыбыз өтө таамай айтып кеткен китептерди эгерде пайдалансаңар, ошол китептерде
айтылган өзгөчө мисалы акыр заман жөнүндө туяк оолия, туяк ырчы деп коёт. Ошону окуп берейин сиздерге. Дал пайгамбар алейхиссалату вассалам айтканды кыргызча өңүттө элге жеткирген. Акыр заман болордо угуп койбой атасын уулу кетет урумга. Кызмат кылбай энеге кызы кетет кырымга дейт. Буну көрүп атабыз. Атасы айланайын кой барба десе де кетет. Мен таап келейин бир деме деп. Кыянат кылган кишинин кыңыр иши бат болот. Мээнет кылбай пул таап мингени темир ат болот деген. Бул 853 жылдары айтылган. 853 жылдары ал мезгилде темирден ат минишибиз онуктаса да түшүгө кирбеген заман. Омал төкмөл заманда окуганы кат болот, береке турбайт үйүндө бир туугандар жат болот. Жокчулук келип жылоолоп загырананы кант болот, алдаган киши көбөйүп айткан бир сөзү ант болот. Алдагандар көбөйөт. Бир тууган менен бир туугандын ынтымагы кетет. Бул акыр замандын белгилери. Аялы укпай сөзүнү бетине кара дак болот. Ыймандан чыгып кары жаш ыдырап кеткен чак болот. Аялы укпай сөзүнү бетине кара дак болот. Ыймандан чыгып кары жаш ыдырап кеткен чак болот. Мына пайгамбар алейхиссалату вассаламдын хадисин, жанга хадисин ыйман калбайт анда деп түшүндүрдүк го. Ыймандан чыгып кары жаш ыдырап кеткен чак болот. Акыр заман болордо көз ачыктар көп болот. Көп жерлерди күйгүзүп жерден жайнап өрт чыгат. Акыр заман болордо көз ачыктар көп чыгат дейт. Көз ачык жайнап кетет. Ошону көрүп атабыз азыр биз. Ошондой учурда жашап атабыз. Көп жерлерди күйгүзүп жерден жайнап өрт чыгат дейт. Адамдардын ичинен асылдары аз чыгат. Желмогуздар көбөйүп жер астынан газ чыгат деген. 853 жылы мына ушул доорду айткан. Күйөөгө чыкпай кыздары үйүндө төрөп олтурат. Бойго жеткен балдары болбогон ишти болтурат дейт. Күйөөгө чыкпай кыздары үйүндө төрөп олтурат. Муну көрүп атабыз. Күйөөсү жок, атасын таппаган азыр ымыркайлар эсепсиз болуп кетти. Бойго жеткен балдары болбогон ишти болтурат дейт. Бойго жеткен каны суюк жигиттерибиз такыр эле адам кылбаган ишти жасайт бул. Кан төгүлөт жөндөн жөн күндө айылда чуу болуп ичкичтер өтө көбөйүп арак агат суу болуп деген. Демек кан төгүлөт жөндөн жөн күндө айылда чуу болуп жөндөн жөн кан төгүлөт. Ал төгүлүп атат, көрүп атабыз. Ичкичтер өтө көбөйүп арак агат суу болуп каалагандай арак. Жата калып ичишет жакпаса да уу болуп атасынан баласы өтүп турат куу болуп. Демек акыр заман балдары атасыдан да өткөн кыйын. Ата, сиз түшүнбөйсүз, отуруп туруңчу деген жигиттер да бар го. Акыр заман болордо темирди жиптей өрөсүң. Отуруп алып очоюп ааламды үйдө көрөсүң дейт. Демек ушул эле интернет, ушул эле телевизорду 1853 жылы туяк оолия айткан. Акыр заман болордо темирди жиптей өрөсүң. Темирди жиптей эле өрүп атат азыр. Көрүп жүрөбүз. Отуруп алып очоюп ааламды үйдө көрөсүң. Жамандар менен бир басып жакалашып жүрөсүң. Кой ай деген кожоң жок, өзүңө өзүң төрөсүң дейт. Демек жамандар көбөйөт, каалайсыңбы, каалабайсыңбы ошо жамандар менен кошо жашайсың. Кой ай деген кожоң жок, өзүңө өзүң төрөсүң дейт. Азыр керек болсо
атасын, энесин да сотко берген перзенттер бар. Демек өзүгө өзү кожоюн. Каалаганы кылып атат. Уруп согуп ага мыкачылык кылган ары турсун. Мына кече телевизордо үрөйдү учурган эмени кабарлап айтып атпайбы? Энесин зордогон баланы. Арам ариш нерсени арамдыгын сезбейсиң. Уят сыйыт жок болуп катып калган бездейсиң дейт. Уят жок болот. Базарга кетет аялың, кайсы жерден издейсиң? Кайда бардың катын деп калп эле аны тилдейсиң дейт. Катынды үйдө сакташтын жол жобосун билбейсиң. Айтып турса аалымдар айтылган сөзгө кирбейсиң. Акыр заман болордо эркектен кубат күч калат. Очоюп үйдө олтурат, катындар чыгып иш кылат. Буну көрүп атабыз. Эркектери үйдө, аялдары базарда. Же болбосо Россияда. Береке пайыз жок болуп, бемаза жолго туш кылат. Кара даалы кыздарын көчөдө кетип бараткан жигитти көрсө ышкырат. Мындай заманды көрүп атабыз. Билмексен болуп калп эле. Бир динди бекем тутпайсың. Билип алдым көптү деп бириңди бириң укпайсың дейт. Билмексен болуп калп эле бир динди бекем тутпайсың. Билип алдым көптү деп бириңди бириң укпайсың. Мына ушул заманды көрүп атабыз. 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл өмүрүн сарптап, илим окуп, илимдүү, билимдүү болсо, 2 күн интернетте отуруп интернеттен маалымат алат дагын, ошол аалымды келип айта, сен эчтеке билбейсиң. Мен билем. Мына ушундай заманга туш келдик. Ынтымагың ыдырап, ыгын тапсаң муштайсың. Өзүңдү ойлоп, өзгөнү балекетке туштайсың дейт. Өзүңдү ойлоп, өзгөнү балекетке туштайсың. Ушул калпта айтасың, ушул түрмөгө ушул түшсүн дейсиң да, а кыларын өзүң кылгансың. Бирок тигиге жабышасың. Акыр заман болордо шарият билбейт жакының. Сойкоңдук барып ар жерде сойкулук кылат катының дейт. Мына акыр заман болордо шарият билбейт жакының. Бир туугандар, жакын тууган урук шарияттан кабары жок. Сойкоңдоп барып ар жерде сойкулук кылат катының. Орусқа кетет ойт беріп, тавам деп үйдін татымын. Арам тамақ жеп ичип, ажырайт эстен ақылың дейді. Жегенің арам тамақ, ылғавайсың, кекіртектен өтсе болды, бұл арам бұ, адал бұ дебейлі ұра бересің. Мына ұшындай заманды көріп атабыз. Арам тамақ жеп ичип, ажырайт эстен ақылың. Бұл арам тамақ, адам баласының ақыл есіне, акыл эсти карарта турган, акыл эсти тунук кылбай турган бир эме күч бул арам. Арам тамак жедиби болду, ал акылга акыл айтсаң да укпайт ал. Жан талашып бийликке жалганды чындай сүйлөйсүң. Акылы аздар деп коюп, аалымдар менен жүрбөйсүң дейт. Бул заманды да көрүп атабыз. Жан талашып бийликке жалганды чындай сүйлөйсүң. Бийликке барам деген азаматтар бир топ калпты айтып туруп, алан барганы эл өзү айтып атат, кокуй. Бизге мындай дегенде азыр мындай болуп калды. Акылы аздар деп коюп, аалымдар менен жүрбөйсүң дейт. Аалым кишинин жакыныга барбайт. Бул молдолор кришасы кеткен. Деп коюп, акылдуу болуп алыстап жүрөсүң да. Болбосо ошого жакын барып, ошонун пайдаланса боло турган эле кеп. Бирок жакындабайт. Ушундай заман. Кембагал өлсө кап билет, жаназа окуп кирбейсиң. Өлүктү жууп кепинди, өлсөң да аны билбейсиң дейт. Бир кембагал өлсө, ага жаназасына барбайсың. Мансаптагы бай
Колу да бар өлсө, батпайсың ал жерге. Кишин бут койорго жер таппай каласың. Ушундай заман, акыр заман ушул. Акыр заман бул орду таразы таштан алдашат. Арамдан таап жегенде айыкпас илдет жармашат дейт. Акыр заман бул орду таразы таштан алдашат. Таразы таштан алдаган көрүп эле жүрөбүз. Бар ушул быкычыгы ошондон башталды. Акыр түбү келип, элде айыкпай турган оорулар пайда болду. Арамдан таап жегенде айыкпас илдет жармашат дейт. Демек, бул илдеттин түбү башталышы да өзүбүз себепчи экенбиз. Болбогон ишке чырдашып, бирини бири каргашат. Кусурга калып, акыры караңгы көргө жайлашат. Болбогон ишке чырдашып. Болбогон ишке чырдашат да. Мисалы барып кокус машина менен бир жагын чийип кеттиң бирөөнү. Такыр талкалап да койгонуң жок. Кичине чийип же күзгүсү бирдеме болуп кетсе, түшүп алып жети таңдан бери ашатат. Көзүң жокпу? Сокурбусуң? Болбогон ишке чырдашат деген мына ушул. Кусурга калып акыры караңгы көргө жайлашат. Мына туяк оолуя акыр заман болорун өзүбүздүн эне тилибизде жеткиликтүү кылып бизге айтып калдырган 1850 жылы жазылган китеп бул. Мына ушундай доорду жашагандан кийин ар бир мусулман акыл эс менен ойлонуп жашаш керек. Көп кыйратам дегендерге азгырылбаш керек. Мана азгырылган азаматтарыбызды толтура. Те ошол мурдатан кайсы багытта келген болсо ата бабабыз. Ата тегибиздин баскан жолудан алыска кетпешибиз керек. Азыр мисалы ушул кыргызча түшүндүрүп айтканда ата бабабыз кандай намаз окуду? Ошентип эле намаз оку. Өзгөчөлөнбө. Башкача кылба. Өзүңдү кыйын көрсөтпө. Мейли башкалар кылса кыла берсин. Бирок биздин ата тегибизде кайсы нерсе кантип окулуп келди? Мисалы мындай түшүнүксүз немелер ушул намазга жаңы келген жигиттердин арасында өтө көп да. Эй, мындай кылба десе, ушундай кылыш керек экен. Деген мына азыркы айткан эмеге туш келип калбаш үчүн акыл эстүүлүк менен жашаш керек, азгырылбаш керек. Жалпыбызды жараткан жаман иштен сактасын. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين